Audio Jungle. Айрым жарандар жай куруу үчүн 4 сотук жерге жетпей жүрсө, айрым каза болгондорду жашырууга 2 метр жер таппай, Эчен шаардыктар кыйналды. Бирөөгө зар дүйнө, бирөөгө кор дүйнө деген ушул турбайбы. 2 күндөн бери соц тармакта Бишкек шаарынын мэрлигинен жакында эле шыпырылган Албек Ибраимов өзүнүн Арашан айылында чоң үй салып жатат. Айылдаштарынын 33 гектар үлүш жерин сатып алып, тегерете коргон менен тосуп алган. Коргондун бийиктиги 10 метрге жакын. Фундаментинин бийиктиги 1,5 метр болуп, 15 катар песка блок менен урулган экен. Айрым жарандар 33 гектарды мындай кой. Кытайдын сепилиндей кылып айланта курган коргонго кеткен акчанын эсебин таппай эс ууп жаткан чак. Тээ алыскы райондо айрым жарандар сүткө суу аралаштырып ичип отурганда, Албек Ибраимов мындай байлыкка кантип жетти деген суроо сөзсүз жаралат. Кыргызстандын карызы 4 миллиард доллардан ашып, экономикалык коопсуздук жана өлкө коопсуздугу көп көйгөй жаратып жаткан чак. Мынтип абалга мышык ыйлап жаткан учурда, эл менен эсептешпей, биздин эл башкаргандар, шаар башкаргандардын кылыгына түшүнбөйсүң. Кошмо Штаты дүйнөдөгү жападан жалгыз супердержава, эң бай өлкө. Анын президенти дүйнөдөгү эң чоң кызмат адамы. Январда Барак Обама кызматтан кетет. Ал Вашингтондо 8 бөлмөлүү үй ижара жалдап, ошол жерде жашаймын деп чечти. Дүйнөдө экинчи экономикалык держава бар. Бул Германия. Меркель азыр 4-түнчү жолу канцлер болсон деп турат. Дүйнөдөгү эң таасирдүү аял, эң таасирдүү саясатчылардын экинин бири. Ал көп кабаттуу үйдө 4-түнчү этажда квартира ижарага алып жашайт. Айылда загородный дому бар. Сүрөтүн көрдүм. Бир этаж мансапты бар. Кадимки эле биздин карапайым кыргыздын үйү экен. Бул өлкөлөрдө улуу болсоң кичүү бол деген баалуулук орун алыптыр. Бул өлкөдө жөнөкөйлүк, жупунулук улуттук идеологиянын, мамлекеттин саясатынын деңгээлине чейин көтөрүлүптүр. Бул элдин жетекчилери элинен ыйбаа кылып, эл эмне дейт экен деп тартынып сыйлап турат экен. А биздечи? Биз СНГ өлкөлөрүндө 15 доллар менен минималдык айлык акы боюнча эң акыркы орунда турат экенбиз. Тажикстан да бизден өтүп кетиптир. Биз СНГ өлкөлөрүндө балдардын өлүмү боюнча биринчи орунда турат экенбиз. Биз СНГ өлкөлөрүндө бир адамга карыздын көлөмү боюнча биринчи өлкөдө турат экенбиз. Муну кыргыздар мышыгы ыйлап турат деп коет. А биздин бийликтегилер, аткаминерлер кандай жүрүн турум кылат? Элибиз мөңкүрөп карызга батып турганда эмне кылып аласың деп ийисин таанбай эсирген, элдин пикири менен эсептешпеген бийлик бизде пайда болуптур деп. Бул тасма 2 жыл мурда тартылыптыр. Ошентсе да актуалдуулугун дагы эле жоготпоптур. Баса Албек Ибраимовдун жер сатып байыганын алгачкылардан болуп Атамекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаев ачыктабады беле. Мындан улам аталган жер тилкелерине кандай ээ болгон жана бул мүлктөр декларациясында барбы? Бул маселе укук коргоо органдары тарабынан көңүл бурулууга тийиш.